Неме, калың берип атабы азыр, э? 400 000 берип. Баягы 400 000 бериптир го Салтанат. Ооба. Куштар келинине. Биз бурулду бир кап жүгөрүгө бир торпокко алып келгенбиз калыңын. А жеңемдичи? Ошол Кали жеңеме эмне берген? Кунайын беришиптир, кунайын. Ошол эсимден чыгып калды. Кунайын берген дейт го. Ал биртке неме аптаракайлоо келди окшойт ушул. Бир аз ирденип калган кездеби? Ирденип, биртке ирденип калган. Анысынан акемдер армияга барып иштеп калган да. Амрекам го мурунтан эле иштеп жүрчү, кой кайтарып кичинекейинен чабандарга. А Самсакем армиядан келгенден кийин иштеп, анан үйлөнбөдү. Анан ал сеп бериптир биздин таятабыз. Уруша кетебиз. Бурул жеңем менен мен неме, кыздар Бүбүайжар менен кийинки Бүбүайжарлар, Бүбүайжарлар кичинекей болсо керек. Мен немеге, көшөгөдө отурдум жеңем менен. Эри кетти, мени чакырып алат. «Бала, сыртты карап койчу», — дейт. «Киши жокпу?» — дейт. Анан киши жок. Анан кийин заңылдап, киши жок десем, анан көшөгөдө отуруп алып ырдайт. А деле жаштыр да. Жаш болсо керек дейм. Анан 15. Мен менен урушуп отурган киши оң кол турбадыр, жаш да. Анан уруша кетебиз, уруша кеткенде кетенең. Барып торпогум менен немени, жүгөрүн алып келип алам десе, кыйратып койбосом, бир торпок берип, бир кап жүгөрү берип. Алып кел, кетем мен. Анан энеме арыстанабыз. Энем мынау бала ушинтип кет деп атыр. Торпогум алып келип алам деп атыр. А тимири ыкшып атып, апам экөө күлчү эле. Айбамны. Ай, акемдер менин көңүлүм көп караган экен. Жеңемдерди урду, ур десем урушчу. А Амыр акем сразу эле чың көрүп эле тапырата кирчү, анан Самса акем кууда. Мынтип мынтип жерге чаап коет экен көрсө, мен мага көрсөтпөй. Жеңемден коркпосоң, урчу. Коркпойм деди. Урчу анда эмесе. Шорпо да катты болду го. Балаңа көңүл таза, даамдуу да дейт экенсиң го.